Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыңар? Силер менен Базар Кабар. Сиздерге бүгүнкү ушул жерден, туугандар, зор видео тартып берели дедик. Сиздер болсо бир бирден лайк кнопкасын басып кетиңиздер. Көрүп аткандар да, көрбөй аткандар да, туугандар, видеону көбүрөөк адам көргөнүн жардам берип коесуздар бизге. Туугандар, бүгүн ушул видеодо көрүп турганыңыздардай, герефорд букалары келди, сатууга чыкты, кыргыз элим. Мына, көрүп турасыздар, баары 1 жашка толбогон. Биздин 1 жашка толбогон торпоктор менен салыштырып көрсөңүздөр, өтө булар, туугандар, чоңураак болуп калат, 50 баш. Анан кийин сиздерге бүгүн ушул видеодо мына алды артын баары жогун тартып көрсөтөлү дедик, көрүп алсаңыздар болот. Анан кийин бул, билесиздер, Садыр Жапаров айткандай, сандан сапатка өтөбүз деген. Булар бир күндө, биздин уйлар, туугандар, средний 300 грамм эт алса, булар 1,5 килограммга чейин семирет. Мына, өзүңүздөр да билесиздер аны, ошондуктан сиздерге көрсөтүп беребиз. Акчалары тууралуу, туугандар, акчалары 85 000 сомдон кеми бар, кайрыла бересиздер. Торпоктор болсо Бишкекте, Бишкектин Кой Таш айыл жакта. Анан кийин бунун эң жакшы жери, буларды, туугандар, кыргыз элим, базардан алайын десеңиздер, алып сатарлар отуруп алат да, үстүнөчү бизден алып, үстүнө акча коюп отуруп алат. А бул жерде сиздер алып сатарлар жок, алсаңыздар болот. 85 000 сомдон кеми бар. Кеми, туугандар, ушу киндиктен болбосо да тизеге чейин бар. Биз номерлер коюп коебуз, сурай бересиздер. Комментарийге да, туугандар, албасаңыздар да, ой пикирлериңиздерди калтырып коюп кете бериңиздер. Мына, ар бирин сиздерге тартып көрсөтүп атабыз. Видеого болсо лайктарды басып коебуз. Анан кийин ушундай уйлар же башка нерселер болсо, мындай реклама берем десеңиздер, биздин номерлер ушу каналдын обложкасында турат, кайрыла бересиздер. Уйларды акчаларын айттык. Бишкекте свежий перегон, туугандар, азыр алып калыңыздар. Алып сатардан, базарда алып сатарлар ушулар, туугандар, 100 000ге чейин көтөрүп берип атат мындай чоңдорун. Булар базардагыга караганда кыйла чоң. Билесиздер, биз базарда видео тартабыз. Мына, туугандар, ушул турган номерлерге кайрыла бересиздер, связьдан, ватсаптан десеңиздер, ватсаптан. Негизи эле өтө көп уже Кыргызстанда да, билесиздер, мындай торпокторду, герефордтор көбөйүп жатат. Биздин торпокторго караганда кыйла выгодно болуп калат. Ой пикирлерди калтырып, жазып кетебиз, кыргыз элим.